Манастын ата теги. Түркүстан жерин жердеген Карахан болгон. Карахандан Огуз хан, Огуз хандан Аланча хан, Аланча хандын уругунан Байгур, Уйгур деген болгон. Байгурдун балдары Бабыр хандан Түбөй, Түбөй хандан Көгөй, андан Ногой, Шыгай, Чыйыр деген үч уулу болгон. Ал эми Ногойдун төрт уулу болгон: Орозду, Үсөн, Бай, Жакып деген. Жакып бул Манастын атасы болуп атат. Манастын ата бабалары Кашкар, Жаркент, Котон, Көнө Турпан, Үч Турпан, Аксы, Күчөр деген жерлерди жердеген уйгурлардан тараган. Байгурдун тукуму Анжиян, Нарын, Ысык Көл, Чүй, Лепси, Кара Курум, Эртиш, Сары Арка, Булгар, Жоңгөр, Кече, Орол тоолоруна чейин тараган экен.